Эмнени эксең, ошону аласың. Бир жыгач уста өмүр бою устачылык кылып жүрүп карыйт. Көздөн май, колдон каруу кетет. Тамакка отурганда да алдындагысын төгүп алчу болот. Бул кылыгы баласы менен келинине жакпайт. Акыры андан жадап, тамакка чогуу отургузбай, наркы бир бурчка тамак берчү болушат. Устанын кичинекей небереси чоң атасына боору ооруп, тамак ичишине жардам берип жүрөт. Бир күнү кары уста нары жакта бапырап чогуу тамактанып аткан бала чакасын карап, көзүнө жаш жайып отуруп, колундагы кесесин түшүрүп алат. Ансыз да журака болгон кесе жерге тийгенде шарт экиге бөлүнүп, ичиндеги тамагы жерге жайнап калат. Кыжыры кайнаган уул келини аны жемелеп, жаза катары желим идишке тамак бере башташат. Бир күнү устанын аялы жер жемиш салган желим табактар эскиргенин айтып, ыргытып жибермей болот. Күйөөсү ага жардам беришмекке идиштерди сыртка көтөрүп жөнөйт. Дал ушул убакта кичүү уулу алдыларынан чыгып, бул табактарды мага берчи, деп сурайт. Аны эмне кыласың, деп таң кала сурайт атасы. Кийин апам экөөң каарып, өзүңөр тамак иче албай калганда, ушул табактарга тамак куюп берем да, дейт кичинекей бала эч камырабай. Баласынан бул сөздү уккан ата-эне өздөрүнүн кылганынан катуу уялып, каарыган устаны кайрадан столго кошуп, жакшылап карап тамак берип калышат. Ата-энесин сыйлаган жана аларды кубандырган адам Алланын мээримине бөлөнөт. Ал эми капа кылган адам андан куру калат. Хадис. Бейиш эненин таман алдында. Хадис. Ата-энеңе эмне кылсаң, өз уулуңан ошону көрөсүң. Накыл кеп. Карысы бардын ырысы бар. Кыргыз эл макалы. Карыганды сыйлабаган, каарыганда сый көрбөс. Кыргыз эл макалы.